мен атым Толкбай Айгүл Кадыржанна, мен Кыргыз Темир Жол улуттук мамлекеттик ишканада башка адис болуп иштейм, экономикалык маселелер боюнча Бишкек шаарынан келдим. Бирок бияка келген себебимдин себеби бул мен өзүм дагы волонтерский деятельность менен алектенгеним менен Альянс женщин Кыргызстана общественный фонддун мүчөсү болом. Азыркы учурда биз деген миграциядагы айымдарга жардам берүүнүн маселеси менен чоң алек алып жүрөбүз, жардам берип жүрөбүз. Анткени биздин айымдар деген чет жакта өзүнүн укуктарын билбестиктен көп маселелери менен жолугуп калышат, анан ошого биз жардам бергенге аракетибизди алып барып жатабыз. Бул тренингке мен Кудайдын буйругу менен эле туш келип калдым. Көргөм, билгем ошондой тренинг бар экенин, катышып көрөйүнчү деп заявканы читап койгом, болобу, болбойбу деп эле Кудайдын буйругу деп. Анан кийин эле унутуп да коюптурмун заявканы бергенимди. Чалса жаман таң калдым, сүйүндүм. Азыркы учурда окуу башталды, тренинг башталды, кызыктуу болуп атат. Эми результаттарын тренинг бүткөндөн кийин көрөбүз.